Ушул тапта Ташкентте жумушчу сапары менен жүргөн министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен жолукту. Ал президент Садыр Жапаровдун жылуу саламын жолдоо бүгүн эртең да улана турган эл аралык инвестициялык форум Борбор Азия чөлкөмү үчүн жаңы масштабтуу аймактар аралык аянтчага айланып жаткандыгын белгиледи. Мындан башка бул жолугушууда өзгөчө Борбор Азия аймагы үчүн маанилүү болгон трансконтиненталдык мааниге ээ болгон чыгыш батышты бириктире турган Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун курулушу туурасында дагы сөз болду жана камбарата бир кесинин курулушу дагы бир перспективдүү долбоор катары Чаткал дарыясына эки кестин курулушу боюнча дагы сүйлөшүүлөр болду.